март айында жергиликтүү кеңештерге шайлоо жүрөт. Ошол эле мезгил, ошол эле аркы жылы октябрь айында жогорку кеңешке шайлоо жүрөт. Бизде акыркы убактарда шайлоо деген бул шумдук саясаттын чордону болду. Азыркы мына ошол чыккан митингдин, НПО-лорду уюштуруп чыккан митингдин дагы негизи чордону шайлоо оорусу. Шайлоодо кантип бийликтин алсыратыш керек, шайлоодо кантип чачыратып ошол бийликтин күчүн, ачык эле айтайын, президенттин күчүн, президенттин бийлигин алсыратып чачыранды кылыш керек. Сырттан турган колдоочулары бул митингке абдан тыкыр көз салып турду. Кайсы жерде жаңылыштык кетти? Ошол жерин оңдошубуз керек. Экинчисинде ошол эле маалда бийликтин бул митингке реакциясы кандай болду? Ошол эле мезгилде өзүңөргө белгилүү болгондой, бул негизинен райымды, ала жыгылды, коррупция деп кыйкырышты, бирок багыт бир эле жака бурулду. Бул бийликке бурулду. Булар көпкө кармалып, мындай повод издеп таба албай жүрсөм экен, себеп болбайт. Анан кийин тияктан, бияктан издеп отуруп, Кудай жалгап жанагы уйгур тектүү эменин Сайбайтинин өлүмү бул аябай мындай шылтоо болду да. Ким биле жанагындай отко май чачкандай майды чашты. И анан кийин баягы шылтоо таба албай турган эмелер шак чыга калды. Музей боюнча да болдум. Мен чынында такыр колдобойм. Экспонаттарды көрбөй калды дегенге да макул эмесмин. Биринчи музейдин директору ошону биринчи көрүш керек. Эмне болот? Кандай экспонаттар болот? Кандай баягы көргөзмөлөр каралат? Эми директор мен билбейм деген болбойт да. Ал мисалы үчүн ал жерде бир саясий туура эмес, элге каршы, маданиятка каршы көрсөтмө көргөзмө болсо деле макул боло береби да? Тилин билбеген биздин дипломаттар бар экен. Ошол жерге барган элчилер сөзсүз түрдө арасынан бирөө тилди бириш керек да. Англис тилинен башка ошол араб элинин тилин бириш керек эле, араб тилин. Бирок ошол тилди билбеген жагын айтып атат президент. Ошол эле биздин министр финансы министри барып алып жанагындай кара хиджаб жабынып алып кол коюп атат. Бул дагы элдин кычырына тийип атат.